Туугандар, ассалому алейкум! Бүгүн биз город Нахабинодобуз. Эгерде арендага без депозит, без ничего машина издеп атсаңар, видеонун аягына чейин көрүп тургула. Биринчи машинелердин бааларын айтып берсем, комфортко Москвичтер бар экен, туугандар, 2,5 миңден, без депозит, без ничего. Жактар 3000 рубльдан, бир күн выходной менен экен, туугандар. Бул дагы без депозит, без ничего. Бизнестер да бар экен бул жерде, 5,5 миң рубльдан, 30 000 депозит, 15 миңин сразу берип, 15 миңин бөлүп берсеңер дагы болот экен. Бул жерде экономдар да бар экен, бирок данный момент жок экен, данный момент жок экен. Заранее чалып, бронировать этип, очередке тура берсе боло берет дейт, туугандар. 1800дөн экен экономдор, 2020дан жогорулары без выходной, 2020дан ылдыйлары бир күн выходной менен экен, туугандар. Данный момент бир 10дой машина бар экен. Ошол көрсөтүлгөн телефон номерлерге чала бересиңер, туугандар. Машиналер город Нахабинодо. Кошумчалай.